Дагы бир жолу ассалому алейкум, Бишкек Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 7 февраль 2021 жыл, авторынок, Бишкек. Биз буга чейин азыр немец унааларын тарттык бешинчи сектордон. Азыр эми бул көрсөтүүдө сиздерге немец унааларын япошкалар менен кошуп, аралаштырып тартабыз, анткени бул жакта япошкалар дагы көп чыгып калыптыр. Андыктан мен баштадым. Лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Ушул Honda Shuttle үлгүсүндөгү автоунаадан тартып баштайм. Аябай жакшы абалда, жети орундуу минивэн, жылы 97, объем 2,2, бензин плюс газ, газ установка болгон, коробка автомат, расход 10 литр. Абалы жакшы абалда. Баасы 4600 доллар. 0705 34 24 17 телефон номерине байланышып, унаанын ээсинен дагы толук маалымат алып, чалсаңыздар, билип алсаңыздар болот. Салон тартып көрсөтөйүн десем, азыр жабык. Toyota Avensis. Жылы 2003, 4800 доллар, объем 2, коробка механика, расход 8-10 литр. 0502 144 445 телефон номер. Полный электропакет, мультируль. Отургучтарга чехолдор тагылган. Toyota Corolla универсал, жылы 2003. Объем 2, 4100 доллар, 0757 77 30. Коробка механика, дизель. Mercedes-Benz 210, 2000 жылы чыгарылган, объем 3,2, CDI, коробка автомат, 0707 40 11 78. Ассаламу алейкум. Полный электропакет, кара кожаный салон, мультируль. Болор баасын канча дейсиз? Канча дейсиз баасын? 4600. 4600 доллар. Mazda 6. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну тарта электен мурда лайк басып коюңуздар ушул видеого. Титан дискада, төрт эле дөңгөлөк, мынакей кышкы дөңгөлөктөр. 2003 жылы, 1,8 объем, коробка механика, 6-7 литр расход, бензин, пробег 185 000 километр, баасы 4000 доллар, 0708 435 263. Toyota Avensis Verso, жети орундуу минивэн, коробка механика, 2003 жылы, объем 2, бензин, 5800 доллар, 0702 99 99 29. Паркоп бар. Toyota Camry, 30 кузов. 420 десең акачат. Жылы 2001, объем 3, 240 800 километр пробег жүргөн, газ, бензин. Болор баасын канча дейсиз? 425 000 сом. 0502 11 11 45 телефон номерине байланышасыздар. Салону полный электропакет, коробка автомат, airbag бар. Салондагы таза, жакшы абалда. Бул чехолбу байке мына? Бирок хозяин тартат. Болду. Audi B4, жылы 2001, объем 2, баасы 4000 доллар, 0990. 999 100. Расход 7-8 литр, коробка механика. Брат, кайсы неме? Полный электропакет, Бишкек кабар. Бишкек кабар. Ютубка жазасыз. Паркоп бар, жакшы абалда. Күмүш түстө Mercedes Benz 210. Жылы 99. Коробка механика, 2.4 объем, 5600 доллар, 0556 26 36 32 телефон номер. Он такой знает. Land Rover Freelander. Пробег 161 773 километр, жылы 2003, коробка автомат, объем 2, 4300 доллар, мотор, коробка Honda Step RF үчтүкү. 0709 01 77 60. Салонун тартып көрсөтөлү. Болор баасын канча дедиңиз, байке? 4300 атабыз, келсе сүйлөшөбүз. 4300 доллар деп сурап атыптыр. Анан дагы кардар чыкса сүйлөшөбүз дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге азыр ушул эки BMW 34 үлгүсүн, 34 кузовдагы BMW-ларды тартып көрсөтөмүн. Андыктан аягына чейин көрүп туруңуздар. Ушул BMW-дан баштайын. Жылы 92, коробка механика, объем 2, расход 10-12 литр, 200 000 сом, 0747 17 34. Салону люк бар. Эми кийинкисине өтөлү. Коробка механика, 220 000 сом, 0747 17 34. Салон кожаный салон. Мо BMW-нин баасын канча кылып бересиздер, байке? 200гө түшөбүз. 200гө түшөсүздөр. Ал эми кийинкисин наркысынчы? 190 миң. Бул 190, бул 200 миңге берет экендер. Nissan Primera, жылы 2003, объем 1.8, коробка механика, ABS, полный электропакет, 3300 доллар, ал эми сомго 270 000 сом, 0706 75 55 35. Салону. Ассалому алейкум. Канча, байке, болор баасы? 250 миң. 250 миң, э? Болор баасы 250 000 сом. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул көрсөтүүнү аяктайбыз. Бүгүн 7 февраль, авторынок Бишкек.